Саламатсыздарбы? Жалпыңыздарга салам. Мен Жалал Абад областына караштуу Сузак районундагы Көк Жаңгак шаарында Каленова Насипкан Кимсановна болом. Бул Элеттик көйгөй программасына мен өзүм каалоом менен мүчө болуп кирдим. Элеттик программасы мага өтө аябай жакты. Марипа Мукамбетовнанын программасы, башкача айтканда, көтөрүп чыккан ушул глобалдуу проблемалар баардык элеттик карапайым адамдарыбыздын баарыбызга жагат деп эсептейм. Бул, башкача айтканда, ушул глобалдуу проблеманын үстүндө мен өзүмдүн атыман, Көк Жаңгак шаарындагы карапайым элдердин атынан улуу урматтуу Сооронбай Шариповичке кайрылып кетет элем. Улуу урматтуу Сооронбай Шарипович, биз сизди урматтоо менен ушул Элеттик көйгөй программасын колдойт деп ишенип кетем. Энелердин капиталдык 300 000 сомдук капиталын, ошондой эле биздин азыркы кездеги ушул катаал мезгилде жашап жаткан келиндерибиздин, кыздарыбыздын пособиялары өтө төмөн болгондуктан, ошолорду көтөрүү жагын колдойт деп ишенип кетем. Биз бул глобалдуу проблемалар, кадр маселеси, ошондой эле көп ошол проблемаларды көтөргөн Марипа Мукамбетовнага дагы мен өтө терең ыраазычылык билдирем. Мен ойлойм, баардык жети дубандын карапайым элдери бул глобалдуу проблемаларды баардыгы колдойт деген ишеничтемин. Саламатта калыңыздар.